Кеттиби? Салам, достор! Бизден сиздерге сонун жаңылык. Бул гив же розыгрыш эмес, биз таланттуулар үчүн онлайн ыр сынагын жарыялайбыз. Эгер сиз музыкалык аспаптын же минусовканын коштоосунда мыкты ырдай алсаңыз, анда биздин онлайн ыр сынагыбызга катышууга чакырабыз. Шарттары жөп жөнөкөй: өзүңүз каалаган ырды видео жазуу түрүндө аткарып, уюштуруу топко жөнөтөсүздөр. Сиздер жөнөткөн ырларды биз YouTube каналыбызга жана Instagram баракчасына жайгаштырабыз. Ал эми жеңүүчүлөрдү атайын түзүлгөн комиссиянын жана ошондой эле сиздердин берген добушуңуздар менен аныктайбыз. Эң көп добуш алган үч катышуучуга кыргыздын улуттук музыкалык аспабы комуз белекке берилет жана ошондой эле биринчи орунду багындырган жеңүүчүгө Калдарбек Шариповдун профессионалдуу аранжировка жана үн жазуу менен. Талантты тапта, өзүңдү сына, онлайн ыр сынакка катыш.